Даниэла 2 деген дагы жаңы каардуу циклон пайда болду. Буга чейин биринчи Даниэла Орусияга 15 сантиметрлик кар төккөн болчу. Анын таасири Кыргызстанга да жетип, дем алыш күнү Бишкек шаарына аппак кар төктү. Эми бул карларды тазалаганга жетише элек, артынан дагы жаан-чачындуу циклон алып келе жатат. Ал биринчи жолу Франциянын Орлеана шаарына кар алып келди. Эскертели, бул жерде кар 3 жылдан бери жаа элек болчу. Ошондой эле кар Бельгия, Нидерланд, Люксембург, Чехия, Польша жана башка өлкөлөрдө да жаап жатат. Эми Даниэла 2 циклону Борбор Азияга качан жетет жана кайсы өлкөлөрдү кесип өтөт? Мен Гүлүм Эркинбек кызы көзөмөлдөп айтып турам. Саламатсыздарбы? Кытайда антициклон орун алып, жаан-чачынды өткөрбөй күн ачык бойдон сакталган болчу. Бирок азыр Ак Суу жана Үрүмчү шаарларында кар жаап, абанын температурасы төмөн бойдон сакталууда. Казакстандын түндүк-чыгыш тарабындагы чоң циклон жылып отуруп, чыгыш тарабы менен чектешкен өлкөлөргө өтүп кетти. Эртең Борбор шаары Астанада кар жаап, аяз түшөт. Түштүгүндө жайгашкан Алмата шаарында асман ачык болот. Бирок термометр көрсөткүчү минусту көрсөтүп турат. Жылуу өлкөлөрдүн бири Өзбекстанда кардан дайын жок. Бул жерде башка өлкөлөргө салыштырмалуу кыш мезгили сезилбей турат. Анткени эртең да Фергана өрөөнүндө аба ырайы жылуу. Ташкентте да күндүн бети көрүнүп, температура көрсөткүчү плюсту көрсөтүп турат. Нукуста болсо абанын температурасы плюс 12 градуска чейин жылуу болуп, жаан-чачын күтүлбөйт. Түркмөнстандын Дашогуз өрөөнүндө да аба ырайы так ушундай плюс 13 градуска жылуу. Ашхабадта кыш мезгили үчүн таң калыштуу плюс 20 градуска жогору аба ырайы күтүлөт. Тажикстанда да жылуу аба ырайы күтүлөт, бирок Хорок өрөөнүнө аяз түшөт. Жаан-чачын күтүлбөй, асман ачык болот. Калган аймактарда да күн ачылуу, абанын температурасы орто ченемден жогору. Мисалы, Борбор калаасы Ташкентте плюс 9 градуска жылыса, Ходжент шаарында плюс 10 градуска жогору болот. Кыргызстанда узакка созулган аномалдуу жылуу аба ырайынан кийин 17 январдан 19 январга чейин аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү күтүлөт. Эртең түнкүсүн Ысык Көл облусунун айрым жерлеринде бир аз кар жаашы күтүлөт. Калган аймактарда жаан-чачын күтүлбөйт. Тоолуу аймактардын автожолдорунда кар күткүсү жана жолдор тайгак болушу күтүлөт. Түндүк батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Мындай аба ырайы автожолдордун абалын начарлатат. Автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйнатат. Ошон үчүн аба ырайы күтүүсүз болуп калбаш үчүн 11 каналында аба ырайынан кабардар болуп туруңуздар. Көрүшкөнчө.